Муса Байетовдун 120 жылдык жөнөкөй аткаруучудан кесипкөй опералык ырчыга чейин жеткен Муса Байетов жашоодо өтө боорукер, адамгерчиликтүү, ачык айтып ак сүйлөгөн, кол ачык, убадага бекем адам болгон. Жалгыз кызы анын күнөөсүн эл аралап концерт берип, үйдө көп болбой калың элдин арасында өмүр өткөндүгүн айтып эскерет. Бат эле 1-2 күн болсо эле анан кайра эле командировкага кетишчи. Ал кезде бүт филармонияда жок. Ал кезде ошо айылды кыдырып малчыларга, эмгекчилерге концерт беришчүкөм бүт ошо чыгармачыл бригада. Анан ошентип эле кыдырып айылды кыдырып ошентип таанылып эл журтка бүт республикага таанылган экен атам. Залкардын даанышман, арпанын ала тоосунан, кыздар ай, окудуң Борбор шаарынан сагынам деген өзүнүн үнү менен 1948 жылы Москвадан жазылган 20-дан ашык овонду ырлары кыргыз музыкасынын алтын казынасына айланды. Аткарган ырлары уккан адамдын жан дүйнөсүн эргитип, канчалаган мыкты чыгармалары азыркыга чейин ырдалып келе жатат. Атамдардын айтымында өзгөчө назик адам болгон дейт. Сылык адам болгон экен. Жанагы атайга кылгандай сыйларды башкаларга да эле жазачу экен. Мен эсимен кетпейт. Ошол кездеги адамдардын бирине бири кандай мамиле кылган. Кабыргасы Ателек 5 жашында атасынан, 8 жашында энесинен айрылып томолой жетим калат. 1916 жылы Үркүн маалында Кытайдын тоюн жеген жерине дейри барып, жалпылаган азабын тартып башын өткөргөн. Комуздун колунан, обонун оозунан түшүрбөй жүрүп, согуштан кийинки жылдары кыргыз мамлекеттик опера жана балет театрында иштей баштаган. Биз маданиятыбыз эмне менен? Биздин ошо тилибиз, тарыхыбыз, анан маданиятыбызда өзгөчө овондордо биздин маданиятыбызга кирет да. Анткени кыргыздын кайрыгы кандай болуш керек дегенде, биз Муса атабыздын ырдаган жана өзүнүн чыгарган ырларына көңүл бөлө турган болсок, биздин ата бабадан келаткан кайрыктар ошонун ичинде жатат да. Ошондо биз өзүбүздү 100 жылдап болсо дагы биз эсимден ырдап келатабыз, ойгономду ырдап келатабыз, ай койчуну ырдап келатабыз, атабыз аткарып келеткен ырлардын баарын аткарып келатабыз. Ошон үчүн Муса Байетов атабыздын кыргыз маданиятына салган эмгеги чоң. Тубаса актердук шыгы бар Муса Байетов, композитор Айчүрөк, Манас, кыргыз жибек операларын, Гүлчоронун, Сыргактын, Алмамбеттин ролдорун эрзээрине жеткире аткарган. Чыгармачылыгы жанып турса да, дартка жеңилип, 47 жашында узакка созулган оорудан улам көз жумган. Бүгүн анын ырлары жаңырып, өзү туулу өскөн жердин өкүлдөрү эмгегин айтып эскеришти. Элиза Нурматова, Умар Малашев, Фалато 24.